Ушул сюжетте көптөгөн суроолорго жооп алынбай калган. Калганын биз ушул студиябыздан толуктайлы деп ушул фестивалдын директорун чакырганбыз. Республикалык балдар жана өспүрүмдөр арасындагы Карек аттуу кинофестивалынын директору Толкун Байырбекова бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Толкун. Эң алгачкы куттуктайбыз сиздерди. Баягында эле келип пландаштырып жаттыңыздар эле, ушундай болот, буюрса, ушунча катышуучу таштап атат өздөрүнүн жумуштарын депчи, буюрса, ушул күн дагы келип калыптыр. Бүгүн сыйлыктарды тапшыруу аземи болот турбайбы? Кандай пландаштырып атасыздар, кандай кече болот? Бүгүн саат 1:30 Манас кинотеатрында бул балдарды баягы балдар үчүн майрам уюштуруп коёл дегенбиз. Анан бул балдар өздөрү кино тартып атса, анан ким баягы кызыл килемден өткөн кандай болот экен, буларга кызык болот деп анан ошо кызыл килемди уюштурат атканбыз. Кызыл килемдин үстүндө өздөрү эле өтпөстөн ошо биздин кино чөйрөсүндөгү жылдыздар менен чогуу түшөт, биздин атактуу адамдарыбыз менен чогуу түшөт. Бул эми мындай жөнөкөй дагы эмес, муунга муун деген баягы нерсени көрсөтөлү дегенбиз. Андан сырткары сонун болот окшойт. Мисалы үчүн Карек кинофестивалына өзүнүн бир жакшы тасмасын жиберген бала же болбосо ошол тасмада аткарган актер белгилүү актер менен жетелешип өтөбү? Ооба, ооба. Режиссерлор, актерлор менен булар баягы тартуучу топ болуп өтүшөт. Анан буларды коштоп биздин дагы чоң чоң атактуу кино чөйрөсүндөгү адамдар менен чогулушат. Айтсаңыз, канча негизи эле жумуш кабыл алдыңыздар? Канча тасма келип түштү? Негизинен баш аягы 87 тасма келип түштү. Анын ичинен конкурстук программага 23 тасма өткөн. Алардын ичинен 4 анимациялык тасма, 6 даректүү тасма, калгандары көркөм тасмалар. Эми ушулардын ичинен эң татыктуусун тандаш керек болду да. Ушундай бирөөнү тандоо аябай оорчулукту жаратса керек. Ооба, эми ал биз эми бул нерсени калыс тартобуна бердик. Өздөрү тасмалардын баардыгын башынан аягына чейин көрүп чыгышып, ушул өздөрү чечим кабылашты. Ал кандай чечим болгонун бүгүн Манас кинотеатрынан сыйлык тапшыруу аземи учурунда гана биле алабыз. Кандай чечим? Калыс тартобунда кимдер бар? Калыс тартобунда биздин белгилүү режиссерлорубуз Артыкбай Сүйүндүков, Садык Шернияз, Эрнис Абдыжапаров, Алтынбек Максутов, Талайбек Кулмендеев, Назым Мендебаиров, Акчол Бекболотов, Ника Жолдошова, Токтобек Усенов деген адамдар болду. Ошол баардыгы тең көрүп баягы балдардын тасмаларын көрүп бир аз өзүбүз дагы таң калдык. Ушундай жакшы арасында жакшы тасмалар бар да. Анан эң эле кызыктуусу ушу биз жарыялаганда ушу балдарга чек койгон эмеспиз, мобилдик уюлдук телефондорго тартса болмок. Кайги ошондо 80% бизге түшкөн тасмалар телефонго тартылган, 20% фотоаппарат же камерага тартылган. Ошондо дагы фотоаппарат камераны таап алышыптыр. Талышыптыр, анан баягы таап аракет кылып жасашыптыр. Анан бизге бир баягы бир мультфильм келген, анимация пластилиндер менен жасалган. Анан мага айтып атпайбы, эже эмеске кантип тартканым жерейм дейт. Анан мен эми мындай эле го деп туруп жиберейт. Анан мейли десем жибериптир. Көрсө кыздар ошо штатив жок, баклашкага телефонду орнотуп туруп ошону коюп коюп анан тиги пластилиндерди кыймылдатып кечке тарттыр. Анан кандай деген буга баягы олуттуу көңүл буруп ошол нерсени жасашкан. Каалоолору демек күчтүү. Каалоолсо эле кандай гана кыталуу болсун жеңип чыгышат экен да. Бул албетте кубандырат, жакшы нерсе. Башка облустардан дагы келдиби жумуштар? Ооба, келди. Биз ошол баягы 20-22 адамдын ичинен 10 катышуучу бул региондордон келди, облустардан келди. Бул Оштон, Кадам жай, Каракол, Кочкор, Чайек деп анан алар дагы келип калышты. Бүгүн да болот. Бүгүн алар болот. Кече да баары келишти. Ушул Айтыш фильм студиясына кечээ экскурсияга барганда баардыгы болушту. Анан кыргыз киносунда булар тасмаларын презентация кылышты. Анан баягы кинолордун астына чыгып өздөрү сүйлөп айтып берип, баягы эмне жөнүндө тартканын айтып берип, анан кинолорун көрүп өздөрү кайра кубанып атат да. Баягы чоң экрандан баягы кинолорун өздөрү эмеден эле көрсө керек да, компьютердан көрсө керек да. Анан баягы чоң экрандан көргөндө башкача сезим болду. Аябай мындай башкача болуп алып кетишти. Биз ушундай деп анан баягы балдардын жол киресин төлөп бердик элек. Ошого жараша баягы толугу менен келишиптир. Анан бир аябай кубандырган нерсе болду. Кече бир Оштон келген бир катышуучубуз Бишкекти такыр көрбөптүр, биринчи жолу келди. Анан биз баягы чет өлкөдөн тосуп алгандай аны шаарды көрсөтүп гид болуп анан алып барып орноштуруп анан
бул жак мындай деп анан өзүн дагы оюн айтып атат, биякта башкача экен дейт адамдар. Мындай көп сүйлөшпөйт экенсиңер деп. Анан мен үчүн таң калышты да. Ар ким өзүнүн иши менен болсо эле, ар ким жумуш көп. Бирөө менен бирөөнүн иши жок да. Бул жакка мындай сонун ушундай корректив формасын көрсөткөн статуэтканы да алып келген экенсиз. Ушул жөнүндө да айтып бериңизчи. Бул биринчи орундары. Ооба, бул ким ойлоп чыкты? Бул эми баягы чогу бекитилген, мунун автору Нурлан Кебек уулу. Бул фестивалда мындай статуэтканын үчөө эле болот. Баягы балдар үчүн баягы стимул болсун деп үчөөнү кылдык, мыктыларга эле. Мыкты көркөм тасма, мыкты анимациялык тасма, мыкты даректүү тасма эле алат бул статуэтканы. Башка уткан балдар алар диплом менен жакшы приздерди алышат да. Мындан сырткары дагы баягы киностудиялар, жеке киностудиялар бул балдарга кийинкип тарта турган тасмасына шарт түзүп берип атат. 70 000 сомдук сертификаттарды беришет, анан алады. Бул балдар кийинки кыска метражды тасмасына колдонсо болот. Колдонушат. Бардыгына уткандарга, жеңүүчүлөргө берилет. Эң биринчи үч орунга берилет. Ушул статуэтканы алган. Ушул сыйлыктарды алган балдар ушул чыгармачылыгын кайра сиздер аркылуу өнүктүрөт окшойт. Уткандан кийин дагы алар менен иштешет окшойсуздар. Иштешебиз. Буюрса ушул жакшы мыкты тасмаларды биз ушул эл аралык кинофестивалдарга жолдомо кылып буларды жиберип турганга аракет кылабыз. Анан буюрса биринчи кадамдар бар, аны бүгүн официалдуу түрдө Манастан жарыялайбыз. Жакшы жаңылыктарыбыз дагы бар. Бул биз күткөндөн баягы келген тасмалар биз күткөндөн дагы жакшы болуп келип атат. Анан баягы техникалык жактан көп айрылмай баягы көп жетишпесе, бирок ушул оюн туура берген да. Анткени биринчи темабыз бул менин дүйнөм эле. Ошол балдар ошо дүйнөсүн кино аркылуу тартып беришкен да. Анан арасында көп нерселер бар, баягы көйгөй маселелер да көтөрүлгөн. Анан баягы жаштар, ушул улуу чоңдор, силер монтип эле жүрө бересиңер, биз болсо биякта бир башка маселеси башкача да. Анан көп учурда бир нече тасма силер деген күнүмкү жашоо менен жүрө берип, баягы жашооңор кандай өтүп атканын билбейсиңер, кандай жакшы жашоону билбейсиңер деп айтат да. Көп нерселерди айтышкан. Митингдер жөнүндө бар. Жакшы. Айтсаңыз анда толугураак маалымат алып кетели. Бүгүн саат канчада, кайсыл жерде негизи эле каалоочулардын баардыгы барса болобу же кандай болот? Кызыл килем канчада башталат? Кызыл килем саат 1:30 башталат. Манас кинотеатрында бүгүн 15-ноябрда. Саат 2:00 баштап сыйлык тапшыруу аземи башталат. Сыйлык тапшырганга дагы биз чоң-чоң атактуу адамдарды чакырдык, ушу балдарга стимул болсун деп. Анан Манас кинотеатрында ошол жактан биз мыкты үч тасманы ошол жактан көрсөтөлү деп атабыз. Бул фестивалда негизи андай болбойт, анткени кинолор узакка, биздики кыска метраждуу тасмалар 10 мүнөткө чейин. Ошондуктан статуэтка алган мыкты үч тасманы ошол жерден дароо эле көрсөтөбүз. Кирүү акысыз. Билеттер мындайча айтканда бош дегеним да эмелер. Кирүү. Калоочулардын баардыгы барса. Калоочулардын баардыгы кирип, баягы өздөрүнүн кимдерди, катышуучуларды колдоп кетсе болот. Жакшы. Сизге чоң рахмат. Мындай иш чараларды көп-көптөн өткөрүп туруңуздар. Себеби дегенде ушундай көптөгөн таланттарды ушундай сынактар аркылуу тандап алабыз жана ушундай көптөгөн булактардын көзүн ачып, көздөрүн ушундай тазалап жүрө бериңиздер. Рахмат. Сиздерге рахмат. Рахмат, келип туруңуздар.